Аватар аргымагынын үстүнөн жаңы жигитти көрүп атабыз. Билал, келип эле аватарды миндиңби? Ооба. Кандай ат экен? Мүнөзү оор экен. Мүнөзү оор. Өтө. Биринчи жолу минип көрүп атасыңбы? Ооба. Кайсы позицияда ойнойсуңар эми, аватар экөөңөр? Ортого ойнойбуз да буюрса. Жакшы, ортодо. Буюрса, кийинки жылы Ынтымактын жаңы оюнчусу болобу деп коем. Аны билбейбиз. Ынтымак командасына кошулуу кыялыңдабы сенин? Ооба, ар бир эле баланын кыялы болуш керек, Таласта жаңы чыгып жүргөн жаштардын. Аватар жөнүндө эмнелерди айтып бересиңер? Аватарды билбейм, мен биринчи жолу минип көрүп аттым, көрөбүз дейм. Мындай башы неме эле бекен, жумшак эле бекен? Башы ошо оор өтө эле, бир жака кайрылбайт. Баягы бул дагы Ынтымак командасында, Таласта, Кыргызстанда негизи эле мыкты делген, жекеме жеке мыкты делген аты да бул. Бул аттын үстүндө мыкты оюн көргөзбөсөң, эми баардыгы сени жеп коюшат. Эми мыкты оюн күтөбүз, ийгиликтер болсун. Рахмат, буюрса, аракет кылабыз.